Şimdi bir çoğun siyah açıp, şimdi talağa çıkan ayarlardı. Talağa çıkar ve üyde oturup akça tapsa degen armanım var da. Birlikte elde oylogon jaştar kese özgürüttü öyleyim. Azır Kırgızstan'da işteyin degen jaştar köp. Kırk çoronun lideri jana baarına karşı eldik kıymalının müçösü Zamir Köçürbaev menen Çoң Gazat partiyasının müçösü Sıymık Japkeev tüz efir uçurunda uruşa getişti. Natıjada Japkeev efirden getip kalgan. Belgilei getsek tüz efirdegi talkuo blogger Kanışay Mamırkulovanın YouTube kanalında bolup, katışuuçular baarına karşı bolsoq ele başkaça jaşap kalabızbı degen temanın alkagında söz kılıp jatışkan. Бишкек шаарында кылмыштуу топтун өкүлдөрү кармалганын Борбор калаанын милициясы бүгүн 16 сентябрда билдирди. Бишкекке кылмыш кылуу максатында атайын топ келгени тууралуу маалымат түшкөн. Бул факты кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү реестрине Жазык кодексинин 253-беренеси курал жарак, ок-дарыларды мыйзамсыз жүгүртүү менен катталган. Укук коргоо органдарынын кызматкерлери шектүүлөрдүн изине түшүп, шаардык ички иштер башкармалыгынын атайын багыттагы аскер кызматкерлери 7 адамды кармады. Учурда баары камакта. Алар ошондой эле талаптоноо жана жүк ташуучу автоунаалардын айдоочулары кол салууга шектелип жатат. Алардын 3-ө мурда соттолгондор болсо, дагы 3-ө уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары ички иштер министрлигинин каттоосунда турган. Ошто аскер кызматкери өзүн бутка атып алып, бул боюнча кызматтык иликтөө башталды. Кабарды куралдуу күчтөрдүн генералдык штабынын маалымат кызматы таратты. Окуя 15 сентябрда номер 75-565 аскер бөлүгүндө болгон. Анда абадан коргонуу күчтөрүнүн лейтенанты Нөөмөт кезегин тапшырып жатканда кокусунан ок чыгарып алып, оң бутунан жеңил жаракат алган. Жабырлануучуга керектүү медициналык жардам көрсөтүлгөндүгү белгиленди. Бул факты боюнча кызматтык иликтөө дайындалып, окуя тууралуу Ош гарнизонунун аскер прокуратурасына кабарланган.